Здрасте, вам какая квартира? Мне нужна 28-я квартира. 28-я? 28-й этаж. 28-й этаж. 2008 жылы келгем. Чаң жылдарында. Ошол менен ушул жерге жумушка орноштум келген боюнча. Ошол боюнча ушул жерде иштеп атам. Анарбек Москва облусундагы Балашиха шаарына 11 жыл мурун Баткенден келген. Бул ишти таанышы аркылуу тапкан. Кирген чыкканды карайм. Баягы башка бөлөк адамдар болот, ошолорду сурайм. Эрте менен бир сыйра подъезди этажды карап түшөм, бир сыйра текшерип, тазалап, уборкасы бар. Ар бир этажда гүлдөрүм бар, аларды бир жолу карап түшөм. 17 кабаттуу үйдө мындай гүл текчелери ар бир бурчта бар. Анарбек башында гүлдөрдү эрмек кылып отургуза баштаган. Эми бири бирине окшош күндөрдө гүлдөр анын сырташы. Анча мынча чарчагандарын унутам, кыйынчылыктар унутулат. Анарбек 3 баланын атасы, бир үйбүлөнүн жалгыз багар көгөрү. Миграциядагы көптөгөн мекендештердей эле алыста жубайына, балдарына болгон сагыныч менен күн өткөрүп келет. Сагынасың, ошо эркелетип жыттагың келет. 2 жылда бир барасың. Баарыбыр ойдогудай болбойт да. Мисалы үчүн интернетте сүйлөшүп калганда ырдап беришет, ата деп, ырдап берейм деп сүйлөшөт бираз. Анан анча мынча бир жакшы нерселерди айтып берет. Бияктар туруп кичине көзүнөн жаш агып, анан чыдап отурасың, айла жок. Анан эми көрүп турам, көрбөй экрандан деле эркелеп баягы жанында отургандай болуп сезилет да. Мигрант ата чет жакта иштеп, үй бүлөсүн багып жатканына курсант болгон менен балдарынын чоңоюп жатканын көрбөй, балдары өзүн чоочунсуп калганына капа. Эми алыста жүрсүн, күн алыс болсо карабай калат экен, баягы чоочун сыяктуу мамиле жасап калат экен. Кээ биринде сүйлөшүп атканда айтам, чакырам, анан тетир карап басып кетип калышат, өздөрү менен өздөрү ойнопчу, сүйлөп калып калам көпчүлүк учурда. Себеби дегенде баягы көп жанында жүрбөгөнгө дагы бир ушундай бир залакас эткен дагы мүмкүн болушуна чоочун болуп калат экенсиң. Жанында болсоң эркелеп эме көргөн сайын аталап турмак. Айлык 30,000 рубльдин тегерегинде тапканынын баарын Кыргызстанга жөнөтөт. Ата журтуна кайтсам деген тилеги күч болгон менен мекенде үй бүлөсүн багып кетерине ишеними жок. Эле квартира тууган уруктарында жашап жүрөт балдарым. Үйлүү жайлуу болсом бул калаза кетет элем балдар менен үй бүлө менен чогуу жашаганга. Эч кандай аякта бүгүнкү күн Кыргызстанда үй бүлөнү багып кетем деген эч кандай мүмкүнчүлүк жок азыр бүгүнкү күнү. Бир топ жылдан бери миграцияда жүргөн мекендеш ойлорун обонго салат. Жүрөмүн турмуш кыста.